Ассаламу алейкум, баарыңыздарга. Бүгүн 20 октябрь күнү биз Мирлан байке менен, Кенжебек байке менен кыргыз патентке келдик. Ушундай бүгүн жакшы бир иш чара болуп, мынакей тарых жаралып атат. Кыргыз патенттен, кыргыздын арашан коюна бүгүн официалдуу түрдө патент алынып атат. Мындайча айтканда, бул биздин эми кыргыздын арашан породасы, ушул коюбуз мындан ары официалдуу патентке ээ болуп, дүйнө жүзүнө бар жака мындай патенттелген, тастыкталган мал жандык катары таанылып дагы өркүндөп баштайт. Сиздерге эң биринчиден ушу чоң рахмат айткыбыз келет. Анан менен суроодо ушу ассоциациянын жетекчиси Мирлан байкеге бермекмин. Мирлан байке, ушул өзүңүз дагы бир ооз бүгүнкү иш чара жөнүндө айтып кетсеңиз. Мына Кудай буюрса 2018 жылдан бери чуркап эмгектенип ушул арашан асыл тукум койлорду каттап 2021 жылы 5 апрелде министрдин буйругу менен катталган бул порода. Ошондон бери дагы мына Кудай буюрса бүгүн жакшы күндөрдүн бири экен. Ушул патентти алып атабыз колубузга официалдуу түрдө. Берде мына терең ыраазычылык Кенжебек Сатыпкуловичке да айтып койгум келет. Бул киши да аябай бияктан тияктан ушу чыгып атып ишилип көп эмгек кылдык. Кудай буюрса мына бүгүн ушул патентти колубузга кармап турабыз. Канча жылдык эмгек мына элдин селекция жолу менен чыгарылган ушу арашан асыл тукум койлору Кыргызстан боюнча мына патентти ээ болуп турат. Биздин коомдун атынан алынды мына патент. Бул жерде мына авторлордун списоги бар. Патентте жазылат, ар бир кишиге ушундай күбөлүк кылып берилет экен. Патент өзү, патентодержатель биздин коом болду ошондо. Кудай буюрса мына бул жерден дагы бизге зам директор өзү вручение кылып, биз Кенжебек Сатынкулович чогуу мына алдык. Анча мынча суроолор бар болду, ошонун баарын бир сыйра такташып алдык. Кудай буюрса мына кыргыз элин баарын эле куттуктайбыз. Бүгүн жакшы күндөрдүн бири да. Аябай ыраазы болуп турам. Бүгүн өзүм да толкунданып, калганын баарын мына эми Кенжебек байке өзү түшүндүрүп кетсин. Мен да кубанычтамын. Мынакей бүгүн кыргыз патенттин албетте жетекчилигине эме рахмат айтып кетким келет. Мына биз кайрылгандан бери тез убакыттын ичинде ушул кагаз жумуштарынын баарын тактап берди. Бирок билесиңер, ушул кыргыз патенттин тастыкталган документин алганга чейин деле биздин сыймыгыбыз болгон арашан койдун породасы дүйнө жүзүнө мындайча айтканда уже даңазаланып кетти. Мына кечээ жакында эле бир айдын тегереги болду. Ташкент шаарында өзбекстандар арашан Өзбекстан деп уже эл аралык көргөзмө өткөзүп атат биздин породанын койлору боюнча. Жакынкы биздин мамлекеттердин баардыгында бул мен ойлойм уже признание болду деп. Анан кийин биздин кой өстүрүүчүлөрдү, фермерлерибизди куттуктайт элем. Бизде мына союз тарагандан бери айыл чарбасы таза талкаланып кетти жана башка деген терс кабарлар ар дайым болуп келген. Бирок бүгүнкү күндө мынакей биринчи жолу Кыргызстанда айыл чарба жаныбарларынын ичинен кой породасынан жаңы породаны биз түздүк да. Мына ушул акыркы документ бүгүн кыргыз патент биздин породаны тастыктап ушуну бекитип берди да. Мындан кийин ушул арашан породасы бул кыргыздыкы, бул биздин ассоциацияга тиешелүү экенин тастыктоочу документти алдык. Бул бизге эмнени берет? Бул бизге азыр ушул арашан породасын ары көздөй алдыга жылдырып, дүйнөлүк деңгээлдеги эң сапаты мыкты, өңү сулуу боюнча эң мындайча айтканда жакшы параметрге ээ болгон порода болуп туруп алдыга жыла берсин. Мен биздин фермерлердин да баардыгын куттуктап коем. Бул биздин Кыргызстандын айыл чарбасында чоң ийгилик деп эсептейм. Эми мен өзүмдөн дагы ошол эми ассоциациянын мүчөсү катары, кой баягы сүйүүчүлөрдүн катарында жүргөн киши катары айтып кетким келет. Мына жакында баягы Ташкентте өткөн эмеде дагы иш чарада баягы ярмарка өтүпчү. Ал жактан дагы чындап кыргыз деп кыргыздын породасы деп таркалып атат. Анан жана биз да иш чараңыздарга катыштык. Бул жактан мына эме берилип атканчы, мындайча айтканда азыр ассоциациянын алдында дагы бир толгондогу жумушуңуздар бар экен, талкууда көрүнүп атты. Мындайча айтканда баягы
айыл чарба министрлиги менен да кандай кошумча ошол пароданы даңазалоо жана баягы укугун коргоо дагы бир маселелер бар экен. Ошол эми биздин эми жамаатта эми ар түрдүү баягы улут болуп эл болгондуктан мүмкүн болсо бир ооба официалдуу тилде кабар берип койсоңуз, себеби баарына жеткиликтүү болсун. Ну, сегодня 20 октября, хотел бы всех поздравить, всех фермеров Кыргызстана, кто занимается разведением породы овец арашан. Хочу поздравить всех, сегодня знаменательный день. Мы в Кыргызпатенте наконец-то получили патент. В первую очередь хочу выразить благодарность руководству Кыргызпатента. Во-вторых, хочу выразить тоже глубокую благодарность Кенжебек Сатымкуловичу. Он тоже немало приложил усилий для этого. С 18 года мы вот шли к этому. И это последний документ, который мы должны были взять в Кыргызпатенте. Поэтому сегодня один из таких волнительных, знаменательных дней. Я поздравляю всех кыргызских фермеров с приобретением патента. Патент выдан на нашу ассоциацию. Патентодержатель является наша ассоциация. Здесь указаны остальные авторы. Еще раз поздравляю всех. Желаю удачи в селекционной работе. И я думаю, что отныне этот документ подтверждает, что действительно в Кыргызстане мы создали уникальную породу. Вот наши соседние страны, Казахстан, Узбекистан, заметили это, сейчас вот тоже активно развиваются в этой области. Я им тоже хотел бы пожелать удачи. И мы также будем тесно работать с нашими соседями. И я хочу, чтобы наша порода арашан вышла вообще на мировой уровень и вознесла страну производителя на весь мир, да. Я хотел бы от себя добавить, что труд по созданию породы арашан — это не пятилетний труд, это не десятилетний труд, это начиная с прошлого столетия, с 70-х годов, когда были завезены к нам новые породы, скрещивание с местными породами, в течение, скажем, 50 лет методом народной селекции была выведена эта порода. Да, здесь написаны фамилии соавторов, но это в основном фермеры, ребята, которые проводили работу в течение, скажем, 6 лет, да, по регистрации новой породы. Но труд наших отцов. Да, труд наших старших братьев, отцов. Да. Это начиная с 70-х годов. Методом отбора, подбора народной селекции была создана эта порода. Так же, как и ахалтекинская порода, так же, как и арабская порода скакунов, гисарская порода, это все народные селекции. И арашан порода, это тоже методом народной селекции. Поэтому это успех и достижение всех наших фермеров. Это, наверное, 2-3 поколений. Но результат налицо. Даже до получения этой регистрации по Кыргызпатентам, до регистрации нашим Минсельхозом этой породы, нашей породой, нашими баранами заинтересовались уже наши соседи. Вот в этом году 5-6 раз мы проводили выставки республиканские, международные. Туда уже приходят делегации с Грузии с далекой, Молдавии с далекой, с Монголии даже приезжали. Да? То есть интерес большой к этой породе. Нашей уникальной породе. Поэтому так же, как и сейчас другие государства, например, они поднимают свои породы, так же, как и гисары, как туркменские, алабаи, да, скажем. Мы должны достичь, поднять эту породу арашан до национального уровня, до уровня национального достояния. И мне кажется, это будет достойной породой, которая была выведена последние 30 лет, как модно, да, за лет независимости Кыргызстана.
Поэтому, уважаемые фермеры, всех поздравляю с общим успехом по созданию новой породы. Успехов вам!